Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'a ve rızkan tayyiba ve amelen mutakabbela. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'a. Allahümme allimna ma yanfa'una ve zidna ilmen. Allah talam jardam menen Fiqhul Adaiya vel Azkar деген Şeyh Abdurazak Al-Badr жазған китеп Пайғамбар алейхиссалату вассаламдан келген суннадағы дуаларды түшүнүү, келген зикирлерди түшүнүү деген китеп. Фиқх деген ошону туура түшүнүү. Бұл бөлімде дағы автору зикир ең улуу амалдардан екеніне, амалдар өзі көп, амалдардың алдында ең артықчылық амал екенін ескертуде. Зикирлерді, дуаларды түшүндүрүүдөн мурун башында артықчылықтарына токтолуп атат. Чындыгында Аллах Тааламды эстөө бул ең шарапаттуу амалдардан, ең жакшы, ең артық амалдардан болуп саналат Аллах Таалам алдында. Имам Ахмад Муснад китебинде, Мусадрак Хакимдин китебинде Абу Дардадан келген хадис. Пайгамбар алейхиссалату вассалам сахабаларына айткан: "Мен силерге амалыңардын эң жакшысын кабар берейинби" деген. Жана Аллах Тааламдын алдында, улуу падышанын алдында эң бийик амалды, даражасы бийик амалды кабар берейин. Керек болса ушундай даражасы бийик, силер алтын, акчалай, күмүш менен сарптагандан дагы өйдөрөк деген. Охойрунлак, керек болса жихадка барып, ушу башыңар кесилип, курбан болуп кете турган абал. Же силер алардын башын чабасаңар, силер же алар силердин башыңарды чаба турган, андан да бийик болгон амал деген. Кабар берейинби дегенде, элчилер: "О Аллахтын элчиси, кабар бериңиз." Ал эмне дегенде, Аллах Тааламды эстөө деген. Аллах Тааламды зикир кылуу деген. Мына ушул хадисте дагы ачык айкын айтып кабарлап турат, бул зикир эң мыкты амал экен. Айткар рикаб, анын сообу керек болсо ушул кулду азат кылганга тете келет, ошого тең келет. Таап келген акчаңды бөлүшүү, кайрымдуулук кылуу, садака кылуу, ошондой деңгээлде. Же болбосо Аллах жолунда кээ бирөө атын берген, төөсүн берген, куралдарды алып берген, камсыздаган ушу жоокерлердин үйлөрүн, үй бүлөсүн, ушулордон дагы артык сообу үйдө болгон амал деп айткан. Кыскасы Ибн Раджаб айтат, бул нерседе эч кандай шек күмөн жок, канча деген аяттар, хадистер, далилдер ачык келген. Бул зикир деген садакадан дагы, же болбосо акча менен кайрымдуулук кылгандан дагы сообу үйдө экен деген. Белгилүү амал деген. Дагы бир асарда келет, иснады хасан деп. Абу Дардага булдан кабар берип, бир адам жашоосунда 100 кулду азаттыкка чыгарган. Колунда бар акчасы бар адам болгон, ошол сатып алып кулдарды азаттыкка чыгара берген. Себеби белгилүү, исламда катуу чакырат адамды азаттыкка чыгаруу, кул адамдарды. Бул эң чоң сооптордон. Мына ушундан дагы чоң амал, артыкчылык амал бул адамдын ыйманы түндө да күндүз дагы байланган ыйманы. Тили Аллах Тааламды эстөөдөн кургак болбогон, дайыма дымдашып жүргөн. Мындайча айтканда тили зикирде жүргөн амал. Мына ошонун сообу жанагы 100 адамды азаттыкка чыгаргандан дагы үйдө деген. Өмүрүндө 100 кулду азаттыкка чыгарса дагы ушунун сообу тилин нымдашып жүргөн, өмүрүндө зикир менен жүргөн адамдын сообуна тете келбейт деп. Бул боюнча асарлар, салафтарда аябай көп келген. Мисалы Абдулла ибн Масуддун сөзү: "Мен үчүн Аллах Тааламды даңазалап хамд сана айтып, субханалла же альхамдулилля деп айтуу артык деген, жакшыраак деген. Бир нече акчаны Алла жолуна сарптагандан да." Абдулла ибн Масудда, Амр ибн Аста, мына ушундай асарлар сахабаларда, табииндерде белгилүү болгон бул. Зикирге тең келе турган амал жок деп. Анын кадыры, шарапаты, даражасы, артыкчылыгы бийик экендигинде. Абдулла ибн Амр субханалла альхамдулилля деп айтканым артык деген да, керек болсо Аллах жолунда кайрымдуулук кылып камсыздоодон дагы, мейли ат мененби же төө мененби же курал мененби, будан дагы мен үчүн артык деген да. Субханалла альхамдулилля Аллаху акбар деп Аллах Тааламды эстөө деген. Сахабаларда, табииндерде Аллах Тааламды эстөө садакадан дагы канча деген жакшы амалдардан да бийик экендиги. Бирок бул деген сөз мааниси Аллах жолунда акча чыгаруу, сарптоо, садака берүүнүн кадыр баркын түшүрүү деген сөз эмес. Мунун максаты айтууда Аллах Тааламды эстөө бул амалдардан дагы даражасы үйдө экендигинен кабар. Даражасы бийик экендигинен, сообу мындан да чоң экендигинен кабар берет. Кадыры, орду чоң экендигинен. Бир амал менен бир амалдын мунун орду чоң будан дегенде ал амалды таштап сал, ал амалга сооп жазылбайт деген маани түшүндүрбөйт.
Мына ушуну жакшы түшүнөйлү. Бүт амалдар, мейли намаз болсун, зекет болсун, орозо болсун, умра болсун, кандай сойлук жакшы амалдар болбосун, ушунун баардыгы максаты эмне экен? Түзүлгөндөн максаты Аллах Тааламды эстөө. Керек болсо бүт сооп амалдардын өзөгү Аллахты эстөө. Кайсыл амалда Аллах эстелбей турган болсо, ал амал текке кетет. Же ал амалда ихлас качат, же ал амалда же бир адат үчүн, же элдин көзү үчүн, сөзү үчүн, же бирөөлөр үчүн болуп калат. Кайсыл амал Аллах Тааламдын жүзү үчүн, ыраазылыгы үчүн аны эстеп аткарылган болсо, ошол амал чыныгы амал болуп саналат. Ошон үчүн бүт ибадат амалдардын баардыгынын өзөгү зикир, Аллахты эстөө. Кайсыл амал эң мыкты десе, ошол амалды кылып атканда ким Аллахты көп эстеген болсо, ошол амал эң мыкты болуп саналат. Кыскасы бүт амалдардын баардыгынын түзүлүшү максаты эмне экен? Аллах Тааламды эстөө экен. Тоха сүрөсүнүн 14-аятында окусаңыздар, эмне деген Алла Таалам? Вакимус солата ли зикри деген. Сен намазды окугун мени эстөө үчүн деген. Сен намаз окугун мени зикир кылыш үчүн деген. Намазды окуу өзү Аллах Тааламды эстөө зикир. Кээ бир адамдар ба намазды ой талаада болуп, эптеп окуп, анан мен зикир кылам дейт да. Жок, намазды окуп аткан өзү зикир. Мына ошо намазда оюңду бөлбөй, дитиң менен, жүрөгүң менен, шашпай, өзүнүн шарт талаптары менен, рүкүндөрү менен пайгамбар алейхиссалату вассалам көргөзүп бергендей окуу, мына ушул өзү зикир, намаз өзү. Аллах Таалам Куранда айтып атат, намазды сен тургузгун, окугун мени эстөөүң үчүн дейт. Мына бул аятта да бизге эскертүү, намаздын кадыры бийик экендиги. Себеби намазда Аллах Тааламды эстелет. Аллахка жалынып жалбаруу, анын алдында Аллах Тааламдан сурануу, аны эстөө бүт ушу намазда эскерилет. Ошон үчүн Аллах Таалам намазды эмне деген? Зикир, Аллахты эстөө деп сыпаттаган. Мисалы Жума сүрөсүнүн 9-аятын окусаңыздар, эмне дейт? Я юхалладина аману, эй Аллахка иман келтиргендер, ида нудия лис солати мин яумил жум'a, эгерде силер жума күнүндө намазга чакырылсаңар, намазга чакырылган болсоңор, фас'ау иля зикрилла. Аллахты эстөөгө шашылгыла деген. Аллахты эстөөгө умтулгула деген. Бул жерде дагы намаз эмне деди? Эстөө, Аллахты эстөө, зикир деп эскерди. Себеби ибадатта зикир бул ошонун өзөгү, ошонун акыйкаты, намаздын жаны, руху болуп саналат. Ошон үчүн алымдарда белгилүү, кимдин намазы эң сообу көп мыкты десе, ким Аллах Тааламды намаз окуганда көп эстеген болсо, ошонун намазы эң мыкты. Кайсы сооп ибадатты азайган болсо, ал жерде Аллах Таалам аз эстеген. Ар бир жакшылык амал ушундай. Анын даражасы, артыкчылыгы, сообу, абалы эмне менен билинет экен? Ошону кылып атканда Аллах Таалам кандай деңгээлде эскерилди, кандай кылып эстеди адам, кандай кылып зикир кыла алды. Ошого жараша амалы, кадыры баркы өсө берет. Мына орозодо деле ошол. Эң мыкты орозо хадистеги кимдики дегенде, эң көп Аллахты эстеген адам. Бир киши келип пайгамбар алейхиссалату вассаламдан келип сураган, бул да муснатта келген хадисте, келип Аллахтын элчисинен сурайт. Айюл мужахидин а'дам ажран я Расулуллах. О Аллахтын элчиси, Аллах жолуна чыккан жана мужахиддер, бири шейит болот, бири кайтып келет. Ошол эң мыкты сооп ким алат алардын арасынан дегенде, сурап атат дем, көп өлтүргөн адамбы, ал жакта жүргөндө кандай амалды кылгандар көп сооп десе айтып атат. Актарухум лиллахи зикран. Кимиси Аллах Тааламды көп эстеген болсо дет. Андан кийин сөзүн улап дагы сурап атат. Фа айю ас-соимин актарухум ажран. Орозо кармагандардын арасынан сообу көбү ким десе, актарухум лиллахи зикран. Алардын арасынан эң көп Аллахты ким эстеген болсо, ошонун сообу көп. Андан кийин сурап атат. Намаз, зекетте, ажылыкта, садакадачы десе, бардыгында не деп жооп берди пайгамбар алейхиссалату вассалам? Актарухум лиллахи зикран. Мына ошентип жанагы киши пайгамбар алейхиссалату вассаламдан сурады да, билейин деди да, кандай гана ибадат болбосун, ошол нерседе ким көп сооп алат деген, бул баарыбызга мындай суроо берилет да. Зекет бергенде, же ажылык кылганда, же садак бергенде, же орозо тутканда, кайсы гана жакшы амалды болбосун, кимибиздин амалыбыз эң мыкты болот, кайсыл амалды жасаганда сообу көп болот деген суроо баарыбызда. Мына ушул суроону дагы сахабалардын бири пайгамбар алейхиссалату вассаламдан жеке сураган. Ошонун бардыгында пайгамбар алейхиссалату вассалам ким арасынан эгерде көп Аллахты эстеген болсо, ошонуку садакасы дагы, ажылыгы дагы, зекети дагы, орозосу дагы, намазы дагы, жихаты дагы эң мыкты деген. Мына ушул сөздү укканда Абу Бакр эмне деди? Андай болсо Аллахты эстеп жүргөн адамдар бардык жакшылык менен кетет турбайбы дегенде, аны укканда пайгамбар алейхиссалату вассалам ооба ошондой деди.
Көрдүңүздөрбү туугандар? Зикирдин Аллах Тааламды эстөөнүн кандай даражасы чоң экендигин. Бүт ибадатта өзөгү ошо Аллахты эстөөдө. Бул дагы зухд китептерде дагы асарларда болуп келген, белгилүү болгондо бул алымдардын арасында. Ибн Кайым рахимахулла аль-Вахаби Сайып китебинде дагы эскерген, марасилдерде келген, бул асарларда келген, хадисте келген, дагы бир ушул эле хадистин дагы башка айтылганы бар. Суила айю ахлил масjid хайр. Кайсы мечиттин жамааты эң мыкты деп суралган биринде. Актархум дикран лилля. Кайсы мечитте жамаатын Аллахты көп эстеген болсо, ошол жер эң мыкты деген. Жаназа суралган, кайсыл жаназа жакшы дегенде, кайсыл жаназада Аллахты көп эскерилген болсо, ошол жаназа жакшы деген. Кайсы согушта мужахиддер мыкты дегенде, ал да жерден Аллах Тааламды көп эстелген. Кайсыл ажылыктагы ажылардыкы эң мыкты дегенде, ал жерде Аллах Тааламды ким көп эстеген болсо, ошол жер деген. Мына ошондой хадистер кенен келген. Фадакар Аллаху Таала ва афдалу амал ва хуа акбар мин кулли шей якулуллаху азза ва жалла. Мына ушул нерсени билгендейин биз билдик, эң артыкчылык жана эң чоң нерсе экен зикир. Буга тете келген эч бир ибадат жок туугандар. Анкабут сүрөсүнүн 45-аятында Аллах Таала мындай дейт: "Утлу ма ухия илейка минал китаби ва акимус-сола". Окугун сага түшкөн вахиден дейт. Аллах Таалам пайгамбар алейхиссалату вассаламга айтат: "Окугун сага түшкөн вахиден". Куранда айтып атат. Жана намазды тургузгун. Намазды окугун деп атат. Чындыгында инна салата танханил фахша вал мункар. Чындыгында намаз ар бир жаман нерселерден, терс нерселерден, бузукулуктардан тыят дейт. Бирок вала зикруллахи акбар. Чындыгында жана Аллах Тааламды эстөө бул эң чоң нерсе деген. Эң улук нерсе деген. Субханаллах. Эч нерсе тете келбейт. Ай зикруллахи лакум акбар мин зикрикум лаху фи ибадатикум ва салатикум. Мындай чыкканда бул аятта мындай деп атат дейт. Чындыгында Аллах Тааламды эстөө, зикир кылуу бул ибадаттыңардагы эң чоң негиз нерсе. Ва хуа закирун ман закара. Намазыңардагы, ибадатыңардагы өзөгү, максаты Аллах Тааламды эстөө, зикир кылуу. Ва кыйла зикрукумуллах фи салатикум ва фи кираатил Кур'ан афдал мин кулли шей. Дешка намазыңардагы Аллах Тааламды эстөө, Кур'ан окуганда Аллах Тааламды эстөө, ушул эң чоң амал dedi. Ва зикруллахи акбар мин кулли шей. Аллах Тааламды эстөө бүт нерседен бийик турат. Бүт нерседен улут болуп турат. Ай афдалу минал ибадат куллиха би гайри зикр. Ва кыйла ал-ма'на инна зикраллахи акбар ма'ал мудавама минас-сала фин-нахи анил фахша вал мункар. Мына ушул намазды дагы жанагы кээ намаз окуйбуз, бирок ушул жаман адаттардан, терс иштерден, бузукулуктардан тыйылбайм дегендери байкасаңыздар, ушу намазындагы негиз руху болгон, жаны болгон, акыйкаты болгон Аллах Тааламды эстөө деген нерсе аз кездешет. Же Аллах Тааламды аз эстейт кылган ибадаттарында. Ошого жараша ибадаттын таасири да аз болот адамга. Канчалык намаз окуганда Аллах Таалам көп эстелген болсо, дити менен, ою менен окулган болсо, ошол намаз таасирлүү болот. Ошол кемчилик бар да, кылып аткан ибадатында кемчилик бар. Кайдыгерлик бар деген сөз. Кайдыгерлик бар жерде ибадат, зикир аз болот. Зикир кылган жерде кайдыгерлик жоголот. Жана ошондой Ибн Таймия дагы мындай деген ушул аятка түшүндүрмө берип: "Ас-сахиху анна ма'нал ая анна салата фиха мақсудан азиман". Турасы деген ушул аяттагы намаздагы жаңа окуган аятта эки чоң максат бар деген. Биринчиси ахаду мa'дум минал ахар. Биринчиси экинчисинен улук турат деген. Файна танханил фахша вал мункар. Бузук иштерден, жаман иштерден тыят экен намаз. Охия муштамилатун аля зикриллахи таала. Мына бул нерсе Аллах Тааламды эстөөдө камтылат dedi. Олима фиха мин зикриллахи а'зам мин нахиха анил фахша вал мункар. Жана ошондой эле Аллах Тааламды эстөө дейт, өйдөрөөк турат dedi да. Жанагы бузук иштерди, жаман нерселерди тыйылуудан дагы деп эскерген. Мына ошол намазында Аллах Тааламды эстөө алсыз болгондуктан тыюусу дагы, тыйылуусу дагы, ошондой жаман иштерден арылуусу дагы адамдыкы алсыз болот. Сөзүнүн аягында кыскасы Шейх Абдуразак аль-Бадыр бул китебинин башында ушу 3-4 кириш сөз кылып, зикирлерди жана дуаларды шархтап түшүндүрүп берүүдөн мурун эскерип атат. Мына ушул бул нерсеге жеңил карабайлы. Мунун сообу өтө чоң. Бүт ибадаттардын бардыгы ушу зикирге курулган. Кимдин зикири Аллах Тааламды эстөөсү көп болсо, анын ибадаты чырайлуу, мыкты болот деп. Буга тете келген амал жок деп. Фаллаху акбар кабира валхамдулиллахи кафира ва субханаллахи букрата ва асила.
لا ينقطع ولا يبيد ولا يفني عدد ما حمده الحامدون وعدد ما غفل عن ذكره الغافلون عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين деп шейх бұл кириш сөзін бүтүрдү. Ибн Аби Дуньянын Ибн Аббастан келген сөзіменен аннаху суиля, улуу сахабадан сураганда айюл амал афдал, жашоодо эң мыкты амал кайсы дегенде зикруллохи акбар деген, Аллах тааламды эстөө эң чоң амал деген. Болгону эми туугандар, кийинки сабактарда өтөбүз иншалла. Бул ушул мындай амал жок экен, буга тең келген амал жок, бул зикир чоңдо отуруп, бул жактан да азгырылып, сүннөттүн рамкасынан чыгып кетип, жана бирөөлөр көп түрлүү жамааттар бар, билесиздер да. Мына ошондой сүннөткө каршы келген амалдарды, сөздөрдү, зикирлерди таап алып жасап жүргөндөр да бар. Ошонун баардыгын шейх эскерет алдың сактады. Аллах таалам баарыбызга акыйкаттай көргөзүп, аны бекем карманууга насип кылсын. Аллах тааламды көп эстегендерден кылсын, кайдыгерликтен оолак кылсын. Пайгамбар алейхиссалату вассалам сүннөтүндө келген дуаларды, зикирлерди айтып жүрүүгө, ибадатыбызда Аллах тааламды көп эстеп жүрүүгө насип кылсын. Ошон үчүн пайгамбар алейхиссалату вассалам өмүрүнүн аягына чейин эң көп дуа кылгандан бири Аллахумма айни ала дикрика ва шукрика ва хусни ибадатик деген. О Аллахым, мага жардам берчи сени эстөөгө деген. Ва хусни ибадатик, сага чырайлуу ибадат кылууга жардам берчи деген. Жана сага шүгүр кылып рахмат айтууга, шүгүр кылууга жардам берчи деп сураган. Элестетиңиздер, Аллахты эстөөгө жардам сураган. Аллах тааламдын жардамы, тауфиқы болбосо, тууганда биз Аллах тааламды эстей албайбыз. Аллах тааламга шүгүр кылууда, ибадат кылууда, Аллахты зикир кылууга дагы Аллахтын жардамы керек бизге. Мына ушул нерсени пайгамбар алейхиссалату вассалам көп кылган дуалардын бирине кирет. Керек болсо намаздын аягында кылган дейт. Намаздын ар бир намаздын аягында. Аллахумма айни ала дикрика ва шукрика ва хусни ибадатик. Субханакаллахумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк. Саллаллаху таала аля хайри халқихи ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.